Assalamu alaikum tuğandar. Mana şu bir jigitimiz var bizim. Atı Nurlan. Bul jigit momундай бээни минип алган. Айтасыңар, данчик, бээ минип албайсыңбы? Жылкы минип алды, айгыр минип алды деп жазгандар дагы бар. Силер ушундай бээ алып алгыла биринчи. Ушундай бээге жеткилечи. Анан эме кылгыла. Нурлан досум, малды көбөйтүп алыпсың досум. Карасаң, мына жайтта жүрөт мен досум. 2 ай болду бул бала келгенине, 2 ай. 2 айда көрбөйсүңөр мына жетишкенди. Машалла. Жайтты чөйүнү карагыла. Мына чөй, мына чөп, мына жайт. Мына семичке өсүп атат мына жерде. Мына неме мына? Семичке экен. Семичке экен. Карасаңар, малдар тоюп жөн эле турат да, жейтирган адам жок. Мал жок. Мына. Дыңкыйып турат. Сууга келип туруп, мына жерде суу бар согарган. Досум, кана бир сөз айтчайм, мына бир. Үй алгандарга келгиле, үйүңөрдү алып койдуңар, onu биякта консерва банка кылып, не кыласыңар кармап деп. Ооба. Айт да. Көчүп келгиле дабы. Келгиле, жашоо мына керемет. Погода зор. Жылкыны бээни теп атам деген. Күнүң. Зато айгыр болсо кишенеп ката берет да, бул жакшы да. Ошода. Айгыр деми onu улак тепкени, мингени болот. Бээ жооуш нерсе экен да. Жүрө берет экенсиң бээмен. Достор, мына ушу Нурлан, ушу биринчилерден болуп, 35 баш мал алып, азыр ушу малдарга кошуп, элдин малы менен, өзүнүн малы менен кайтарып жүрөт. Кече төл алды. Канча торпак алдың досум? Куда каласа. Азыр эми бирөө эле тууду, азыр экинчиси 1-2 күндө туйт да. 11дей бар а сенде. 11дей бар да төл алат. Бул ичи тууп түшөт да. Бул ичи тууп жакшы болот мына. Буюрса. Көрдүңөрбү достор? Чечкиндүү адамдар момундай болот да мына. Ушуларды чечкиндүү деп айтса болот. Себеп булар алды, баягындай ана-мана атата-пататалары жок. Канча кыйынчылык болсо дагы баштап көрөйүн, алдым да үйдү деп. Кыйынчылык деле болбоду, келдик, Данияр жардам берди, алдык, таптык. Кыргызстандагыдай эле жашоо. Менде эле гражданин Кыргызстан, прописканы өзүң үйүңө коесуң. Келесиң, аласың, жашайсың. Келби. Нурлан досум. Жакшы. Ишти ала бер анда досум, мен кеттим. Саламатта бол.